Butqa mas tartkanda bir көрсөтүп жана башка bir кол менен мас тартканда да бармактардын аралыгы жабык болушу керек. Банда bir көрсөтүп берип коюңузчу дейт. Урматтуу bir тууган, мас тарткандачы ачык кылып алганда деле зыян тийбейт. Мисалы үчүн буттун масы болсо, тартып атканда 3 менен тартабыз мисалы үчүн, же 4 менен да. Bir кылганда эми бул ошо адат болуп калган нерсе болсо, ачык кылып туруп момундай кылсам, бирок бардыгы масын үстүндө болсо, жок дегенде 3 панжанын изи түшө турган болсо, ошол жарайт да. Бирок биз мындай кылабыз, учун тийгизип алып туруп, учу менен мындай кылабыз го, бул өтпөй калат. Но манжа толук тийиш керек мындай. Көрдүңөрбү? Мас тартканда мындай. Мындай болуш керек, тийип туруп, анан 1-2 мм жылдырсаң ошондо туура болот да. Масыга тийгизет учун тийгизесиң дагы, минтип койсоң, мас толук болду деген сөз болот. А биз эмне кылабыз? Мындай кылабыз, минтип сызып коебуз го. Анда болбой калды. Анткени учу тийгенде учу мас кетип калды дагы, анан бул жайга өтпөй калып, 3 чек тийгизген болосуң да. Ошого масы мындай турса колуңга аласың дагы, мындай кылып тийгизип туруп, кичине жылдырып койсоң, ошо менен мас ордуна келген болот.